Ассалому алейкум, урматтуу жалпы Байке YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Кутмандуу кечиңиздер менен! Бүгүнкү число 27 ноябрь 2023 жыл, туугандар. Ош Ноокат жолундабыз, ушул Партнер заправкасынын алдындабыз, туугандар. Заправка ушу бензин боюнча, бензин соляркасы баасын буюрса көрсөтөбүз, канча болуп калды. Анан дагы бир жакшы жаңылык: солярка, зимний солярка келип калыптыр. Зимний 95 70 сом 40 тыйын, ал эми 92 65 сом 50 тыйын, ДТ 72 сом 50 тыйын. Ушунун ордуна буюрса зимний солярка келди, 79 сом 90 тыйын болот экен. Бул жака рекламасы чыга элек экен, мындан 2 күн мурун келиптир. Келип куюп кетсеңиздер болот, туугандар. Ойлонбостон, коркпостон, бар бекен, жок бекен дебей эле келе бериңиздер. Буюрса эми сөзсүз болот дейт, үзүлбөйт дейт. Зимний дагы, берки летний дагы ушул солярка экөө тең болот экен, туугандар. Ушул Ош Ноокат жолунда, жолдун ушул сол жагында, буюрса келип куюп кетсеңиздер болот, туугандар. Лайктан басып, комментарий басып коюңуздар, ой пикир болуп достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ал эми сиздерде кандай болуп жатат, комментарийге кыскача кылып жазып коюңуздар, туугандар.